Ассалому алейкум рахматуллаху баракатуху, урматтуу Талас жеринин тургундары жана биздин каналдын подписчиктери! Бүгүн мына өзүңүздөр көрүп тургандай, Мырза Ата деген көмүр базасын тартып, бааларын жана кошумча кызматтарын көрсөтүп кетели деп чечтик. Андыктан биз биринчи эле адрестен баштасак жана кошумча кызматтарын, бааларын сиздерге көрсөтүп беребиз. Андыктан мына биз азыр Горький көчөсүндө турабыз, Талас шаарында. Сиздер көрүп турган ар жакта Фрунзе көчөсү болуп калат. Ошондо сиздер эгерде өйдө жактан келатсаңыздар, сол жака, ылдый жактан келатсаңыздар, оң жака бурулсаңыздар эле, бул жакта Мырза Ата көмүр базасын көрө аласыздар. Анын ар жагында болсо өзүңүздөргө, баарыбызга белгилүү молкомбинаттын арты болуп калат экен. Ошондо бул жагыбызда болсо, оң жак бетибизде азыр Газпром. Бул алыс жактан келе тургандар үчүн кичине болсо да ориентир болуш үчүн сиздер үчүн тартып койдук. Азыр мен Оторбай көчөсүнө да түшүп, ушул кененирээк адрести түшүндүрүп, көрсөтүп, айтып берип коеюн. Андан кийин көмүрдүн бааларына өтөлүк. Мына биз азыр Оторбай көчөсүндө турабыз. Ошо Оторбай көчөсүнөн келатканда эле, молкомбинаттан өткөндө эле оң жак бетке бурулсаңыздар, көмүрдүн база, Мырза Ата деген көмүр базасын таап бара аласыздар. Кол менен көрсөтүп коеюн. Ал эми сол жак бетиңиздерде болсо Газпром зданиясы турат. Бул ориентир алыш үчүн, алыс жактан келгендер үчүн тартып койдук. Ориентир менен келип, ушул жерге келсеңиздер, адашпай таап келе аласыздар. Урматтуу туугандар, мына сиздер көрүп турган бул Шабыргүл жана Кара Жыра көмүрү. Жана бул жерде төө кирпич дагы сатыкта турат. Аны ушу видеонун аяк жагында кошуп көрсөтө кетейин. Өзүңүздөр көргөндөй, бул көмүрлөр ири ири көмүрлөр экен. Бул жерде машинанын да таразасы бар. Кызматчы жигиттер каптап алып кетем десеңиздер, мынтип каптап салып беришет. Баасы болсо тоннасы 5000 сом. Кара Жыра дагы, Шабыргүл көмүрү дагы тоннасы 5000 сомдон. Жана ошондой эле эгерде 1,5 тоннадан ашык ала турган болсоңуздар, Талас ичине, Талас шаарынын ичине жеткирип берүү акысы бекер болот. Ал эми Талас шаарынан тышкаркы аймактарга, айыл жергелерине келишим баада жеткирилип берилет. Бул жерде ошо жүктөгөнгө, көмүрдү салып бергенге бул жерде трактор бар. Ошо трактор менен машина болобу, КамАЗ болобу, жүктөтүп алып кетсеңиздер болот. Же болбосо доставка менен жеткирилип берилет. Мынакей, урматтуу туугандар, өзүңүздөр көргөндөй, бул жердин көп эле, почти 80-90% эле ири ири көмүрлөр. Ири көмүрлөр баарыбызга белгилүү, жакшы көмүрлөр деп эсептесек болот. Дагы бир кайталап кетейин, 1,5 тоннадан ашык алуучулар болсо, Талас шаарына, Талас ичине акысыз жеткирилип берилет. Таластан тышкары аймактарга, айыл жергелерине келишим баада жеткирип берилет. Тоннасы 5000 сомдон, каптап алсаңыздар 5400 сомдон. Адрести дагы бир жолу кайталап кетейин. Талас шаары, 1 май, Горький. Ошондо, туугандар, Горькийден, Фрунзе Горькийден кесилишинен сол жака, Оторбай Горькийден кесилишинен оң жака бурулсаңыздар, Горький менен чыксаңыздар, ошо Мырза Атаны таап келе аласыздар. Мол комбинаттын арты болуп калат. Жана, туугандар, сиздерге видеонун башында сөз кылгандай, төө кирпичтердин бааларын айта кетсек, моундай сулуу кирпичтер сатыкта турат. 35ке 20, 15, 17 сомдон. Ал эми 35ке 15, 25, 18 сомдон болуп. Ошол эле адресте ушундай сулуу кирпичтер сатыкта турат.